Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле Адилеттүү жарандар каналдын көрөрмандары, колдоочулары. Азыр могу жаңы Байзаков көчөсүнү оңдоп, атайлап, мындай бир катар мындай кылып парковка жасап берген эле, могул жерден адамдар бассын деп да. Лекин мындай окшогон акмактар мына прям коюп алат да, өзү мына турат жолчу. Вот мына жол турат, мына ушул жерге чейин могу парковка. Алар келип, машина адам баса турган жерге коюп алат да. Булар эмне, яңгир башпы же көрбү, же башы иштебейби, кудай билет. Мына башкалар турат, мына парковка, могу адам баса турган жер, тротуар. Могу гангир баштар тротуарга чыгып алыптыр.